президент садыр жапаров өзгөчө кырдаалдар министрлигине жаңы атайын техникаларды тапшырды airbas аш жүз жыйырма беш тик учагы автобустар чынжырлуу жана дөңгөлөктүү экскаваторлор алдыңкы жана айрылуу жүктөгүчтөр жол тандабастар жүз элүү мобилдик үйлөр жана башка техникалар тапшырылды мамлекет башчысы өз сөзүндө замандын өзгөрүшү менен жаратылыш табиятта бир топ өзгөрүүлөргө учурап жатканына дүйнө жүзү күбө болуп жатканын белгиледи жер жүзүндө жаратылыш кубулуштарын табият кырсыктарынын же өзгөчө кырдаалдардын саны өстү алкагы кеңейди өрт коркунучу сел жер көчүү жол кырсыктарынан химиялык инженердик медициналык жана башка кооптуу жайлардан улам кырдаал андан бери татаалдашып адам өмүрүн алып кеткен өтө кейиштүү учурлар да болбой койбойт деди садыр жапаров бүгүнкү күндө мезгилдер өтүп замандын өзгөрүшү менен жаратылыш табиятта бир топ өзгөрүүлөргө учурап жатканына дүйнө жүзү күбө болууда жер жүзүндө жаратылыш кубулуштарынын табият қырсықтарының, же өзгөчө кырдаалдарынын саны өстү алқағы кеңейди глобалдык шарттар климаттын кескін өзгөрүшү күтүүсүз табигый жана техногендик қырсықтарға алып келүүдө мунун баары бизден жаратылыш кырсыктарын мүмкүн болгон башка тобокелдиктерди алдын алууга кесепеттерин жоюуга колдо болгон күч аракеттерди арттырууну көбөйтүүнү жаңылоону талап кылат өрт коркунучу сел жер көчүү жол кырсыктарынан химиялык инженердик медициналык жана башка кооптуу жагдайлардан улам кырдаал андан бетер татаалдашып адам өмүрүн алып кеткен өтө кейиштүү учурлар да болбой койбойт биз үчүн адам өмүрүнөн өткөн байлык жок болбошу да керек эң башкысы элдин коопсуздугун камсыз кылуу ар түрдүү мүнөздөгү өзгөчө кырдаалдардан элди коргоо милдетин так аткаруубуз керек кандай гана кырсык болбосун ошол учурдагы ар бир мүнөттө тез жардам ыкчам аракет көздөн учат бул өтө маанилүү кырсыктардын алдын алуу жана алардын кесепеттерин жоюу заман талабы мындай шартта элибиздин коопсуздугун камсыз кылуу үчүн өзүбүздө заманбап кубаттуу техникалардын шаймандардын қажет. кажет муктаж болгон учурларда заманбап техникалар жардамға тартылып ыкчам реакция кылууга өбөлгө болот Аға жараша тиешелүү чечимдерди ыкчам кабыл алууга мүмкүнчүлүк түзүлөт албетте өзгөчө кырдаалдар министрлиги түзүлгөндөн бери көптөгөн алдын алуу иштеринен миңдеген адам өмүрлөрү сакталып кырсыктардын кесепеттери жоюлду куткаруучулар өз милдетин татыктуу аткарып келишти эл аралык гуманитардык операцияларды жүргүзүүдө дагы чоң тажрыйбага ээ болдуңуздар ошентсе да заман талабына ылайык өзгөчө кырдаалдар министрлигинин техникалык дараметин күчөтүп атайын инженердик техниканын байланыш каражаттарынын жаңы үлгүлөрү менен камсыздоо зарылдыгы көптөн бери көңүлүмдө болчу куткаруучуларыбызды заманбап кубаттуу техника менен камсыз кылуу мамлекеттин кубаттуулугун көрсөтөт элдин бийликке болгон ишенимин арттырат ар кандай кырсыкка кабылып куткаруу кызматын зарыгып күткөн жарандардын ажатын ачат өмүрлөр сакталып калат биз бул жагдайды абдан жакшы түшүнөбүз жана бул маселенин үстүндө дале болсо иштеп жатабыз жалпыңыздар жакшы билесиздер бир жыл мурда куткаруучулар заманбап өрт өчүрүүчү унаалары жана атайын инженердик оор техникалар менен камсыз болду эле бүгүн болсо эгемендүүлүккө ээ болгондон бери биринчи жолу республикалык бюджеттин эсебинен бир даана жаңы тик учак ошондой эле дагы отуз төрт даана атайын техникалар үч жүз сексен төрт миллион бир жүз кырк миң сомго сатылып алынып колуңуздарга мына бүгүн тапшырып отурабыз ошондой эле ушул жыл ичинде республикалык бюджеттин эсебинен дагы бир жаңы учак сатып алуу планыбызда бар мындан сырткары өзгөчө кырдаалдар министрлигине азия өнүктүрүү банкынын колдоосу менен бир миллион жыйырма үч миң төрт жүз сексен долларга он даана жол тандабас пикап автоунаалары бир даана кичи автобус он бир даана инженердик оор техникалар алынды мунун баары мамлекеттин жүзү күчү жана кубаты болот тиешелүү техникалар менен камсыздоо иш аракеттери муну менен эле токтоп калбайт бул багыттагы иштерди мындан ары дагы уланта беребиз ошентип куткаруу кызматы тик учактуу болуп олтурасыңыздар буга чейин мамлекетте бир дагы жөндүү тик учактын жоктугу канча жолу айтылып чечилгис көйгөйгө айланып келген дүйнө жүзүндө болсо учкучсуз учактар миңдеген адамдардын өмүрүн сактап калууда акыркы жылдары куткаруу операцияларында учкучсуз учактар активдүү колдонулуп жатат булар жалаң эле фото видео фиксация эмес элди коопсуз аймактарга ташууда чоң күч болуп жатканын көрүүдөбүз мына эми тийиштүү министрликте тик учактын жардамы менен издөө куткаруу байкоо иштерин жүргүзүү мүмкүнчүлүгү жаралды ошону менен бирге байтик айылында жайгашкан авиациялык техникалык базада керектүү авариялык куткаруу жабдуулары аэромобилдик куткаруу топтору жайгаштырылат кудай буюрса биз өнүгүүгө багыт алдык мындан ары дагы министрликти күчтөйбүз өлкөбүздү күчтөндүрөбүз чындыгында өзгөчө кырдаалдар министрлигинин калыптанышы қо турбағандығын моюнга өз керек айрым бір жетишкендиктер қатар катар кемчиликтер да жок эмес бирок биздин баардык аракетибиз элибиздин жарандарыбыздын өмүрлөрүн сактап калууга ар дайым ишенем кырсык басканда кооптуу жагдайлар түзүлгөндө кандай аракет кылыш керектиги тууралуу кеңири маалымат берүү жарандарыбыздын өз учурунда коргоно билүүсүнө абдан пайдасы тиет мына ошондуктан өзгөчө кырдаал түзүлгөн учурларда кандай кылуу керектигине жол көрсөтө турган окуулар коомдун баардык катмарына жеткиликтүү деңгээлде окутулушун сунуштаймын урматтуу куткаруучулар кымбаттуу мекендештер ылайым өлкөбүздө эч қырсық апаттар апааттар болсын деп тилек кылалы ушыл алған тигучақ, инженердік инженердик өзменен менен атайын унааларыбыз қырсықтарды, өзгөчө кырдаалдарды алдын алуу иш чараларына гана пайдаланысын деп тилейли мамлекет башчысы өзгөчө кырдаалдар министрлигинин аэродромунун кампасын жана административдик имаратын жабдуулар жана курама мобилдик үйлөр менен таанышты ошондой эле президент жапаровко жана иш чаранын катышуучуларына airbas аш жүз жыйырма беш көп максаттуу тик учагынын учуу мүмкүнчүлүктөрү дагы көрсөтүлдү